Туугандар, ассалам алейкум! Кыргыздардын дүкөнү ачылган. Могу доставкалар бар, туугандар. Могунун баасы, тойбосунун баасы 239 рубльден, эттери бар. Султан чайлар, дос туугандар, 70-75 рубльден экен. Чынын айтканда, өтө таң калыштуу. Тамдар, максымдардын баары 115 рубльден гана, туугандар. 3000 рубльден жогору алсаңыздар, Москва боюнча доставкалар бекер. Картошка, пияз, макарон, май, ун, шакар, эме, жумуртка, туз, кыскасы айтканда, күрүч, баары бар. Байланышыңыздар, туугандар, доставкалар бекер. Орозо жакындап атат, туугандар, продуктаны камдап алыңыздар, камдап. Мына вареньелар дагы бар. Эй, мына, туугандар, 260 рубль дейт. Бул каяктан аласыңар 260 рубль дейт? 1 литр экен.